İnternet jelesindeki saytlardan alıngan akırkı maalımatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdolu Taştanbegul aytып берем, саламатсыздарбы. Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Акрам Мадумаров вице-премьер-министр катары чийки илең салаң кадр экенин айгинелеп жатат. Ал болгондо да күч түзүмдөрүн тейлеген вице-премьер. Анын бул кызматка дайындалганына коомчулук таң калып жакасын кармады эле. Тагырагы ал Баткен облусунун жетекчиси болуп турганда чек арада чыр чыккан кезде коңулга башын катып кабинетинен чыкпай койгону боюнча аңыз кептер көп. Анын облус жетекчиси катары чек ара маселесинде алсыз болуп атканын Баткен эли бир нече ирет көтөрүп, кызматтан алууну талап кылып келишкен. Тагдырдын тамашасын кара. Өкмөт элдин талабын көз жаздымда калтырып, Мадумаровту иштен алгандын ордуна тескерисинче күч түзүмдөрүн тейлеген вице-премьер-министр кылып дайындады. Мадумаровтун бул кызматка келиши коомчулукта чоң сынга кабылган. Облус жетекчиси катары чек арадагы чырларга качып арбаган суу жүрөк эрен вице болуп бул маселени чечмек беле. Кечээ чек арада дагы жаңжал чыгып биздин 3 жоокерибиз жаракат алды. Бир үй өрттөндү. Бул чулгандуу окуянын алдын алууда ыкчам жетип баруунун ордуна кенебестигин көрсөтүп, кечигип барганы кандай? Барганы барып алып, кайрадан кайтканга шашкан эмнеси? Ал тургай үйү өрттөнгөн апанын абалын сурап койбой качып кеткени жалганбы? Жалпы коомчулук депутаттар чек араны жабууну тажик тарап бизге бир топ жактан көз каранды экенин айтып, бекем позициябызды билдирип коюлу деген талап күчөп турган тапта Кайран Эргул чек ара жабылса Кыргызстан көбүрөөк зыян тартат деп балп этти. Муну уккан кыргыз эли жакасын кармап шок болду да калды. Качантан бери Тажикстанга көз каранды болуп калдык эле. Акрам Мадумаровтун бул билдирүүсү өлкөнүн позициясын дагы бир ирет уттуруп, аткезчиликти атасын таанытып жаткан контрабандисттердин талабын талашып жаткандай түр калтырды. Өз ишин эптей албаган мындай эт эмес же чел эмес жетекчилерди кармап олтуруунун кажети барбы деп жазат Чындык Чекит КЖ сайты. Веб кызмат көрсөткөн Даниэл Ажиев муктаждарга берген жардамына сын айткандарды сөккөндүгү белгилүү. Анын бул кылыгы үчүн укук коргоо органдары аны 2 айга камакка алды. Даниэл камалганга чейин өзүнүн Instagram баракчасына видеолорду жүктөп киргизген. Ал видеодо эмнелер чагылдырылган? Ажиев кайра-кайра бөлүп киргизген видеолорун Бишкек шаардык кеңешинин депутаты Темирлан Токобековго арнаган. Видеодо Ажиев Токобековту көп акча алып бербей жүргөнүн айткан. Ошондой эле Темирлан Токобеков бир топ убакыт мурда жол кырсыгына кабылганда адамдар каза болгондугу тууралуу күнөөлөгөн. Сараңданбай ошол каза болгондордун үй бүлөсүнө куруп жаткан үйүңдөн 2 батир берип койсоң эмне болосуң деген пикир калтырган. Ал пикирин ашатып сөккөн сөздөр менен коштогон. Бул билдирүүлөргө шаардык кеңештин депутаты Темирлан Токобеков жооп кайтара элек. Темирлан Токобеков жогорку кеңештин депутаты Алиарбек Абжалиевтин баласы деп жазат Аргумент Чекит КЖ сайты. Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевти кескин сындап анын байлыгын текшерүүгө коомчулукту үндөгөн мурдагы прокуратура кызматкери Сыймык Жапикеевке кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Министрликке Жумалиев кайрылып Жапикеев деген жаранга мыйзам чегинде чара көрүү тууралуу кайрылган. Жумалиевке карата жалган маалыматтарды таратып, анын үй бүлөсүнүн миллиондогон байлыктары мыйзамдарды бузуу менен топтолгонун жана ошондой эле анын байлыгы менен мүлкүн тартып алууга жасаган чакырыктары менен анын ден соолугуна жана үй бүлөсүнүн коопсуздугуна коркунуч туудуруп жатканын көрсөткөн. Жумалиевтин арызынын негизинде 7 май күнү Жазык кодексинин 264 беренесинин 3 бөлүгү менен катталып сотко чейинки өндүрүш башталган. Тергөөнүн жүрүшүндө Сыймык Жапикеевтин акыркы убактагы бардык сүйлөгөн сөздөрүнө лингвистикалык экспертизалар дайындалды. Учурда аталган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Буга чейин Сыймык Жапикеев Facebook'тагы баракчасы аркылуу Жумалиевти кескин сындап, ал бүт байлыгын мамлекеттик кызматта иштеп жүрүп, уурдап тапкан деп айтып чыккан. Кийин Жумалиев Жапикеевтин айткандарына жооп берип, өлкө казынасына бир дагы жолу кол салбаганын куран кармап карганган. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматы жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевтин мүлкүнө карата сотко чейинки тергөө ишин баштады.
Маалыматка ылайык, башкы прокуратура кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине мыйзамсыз баюу жана кызмат адамынын ишкердик ишине мыйзамсыз катышуу беренелери боюнча катталган иштин негизинде Фин полиция сотко чейинки өндүрүш ишин баштаган. Учурда аталган соттук териштирүүнүн алкагында депутаттын мыйзамсыз баюу фактыларын аныктоо боюнча текшерүү жүргүзүлүп жатат. Буга чейин депутат Кубанычбек Жумалиев жарандык активист Сыймык Жапикеевке мыйзам чегинде чара көрүү тууралуу Ички иштер министрлигине кайрылган. Ички иштер министрлиги мурдагы прокуратура кызматкери Сыймык Жапикеевтин социалдык тармактагы чакырыктарына карата кылмыш ишин козгогон. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'да, Facebook'та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Өзгөчө кырдаал режимин алуу боюнча өлкөдөгү эпидемиологиялык абал турукташканда гана сөз кылса болот. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары, өлкөнүн башкы санитардык дарыгери Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында учурда узак мөөнөткө божомолдорду жасоонун кереги жок. Анткени учурда жакынкы арадагы абалды эске алып божомол жасоо туура болууда. Узак мөөнөткө божомолдорду түзүү кыйын нерсе. Эпидемиологиялык абалдын туруктуулугун камсыз кылып, оору жуктуруп алгандардын саны азая турган болсо, ошондо гана өзгөчө абал режимин алып салуу боюнча айтса болот деп кошумчалады Үсөнбаев. Белгилей кетсек, Кыргызстанда 13 майга карата коронавирус жуктурган 7 жаңы учур катталды. Азыркы тапта өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 1044-тү түзөт. Алардын ичинен 726 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Коронавирус жуктурган 12 адам каза болду. Жогорку кеңештин бюджет жана каржы боюнча комитетинин жыйынында депутат Айбек Алтынбеков Эркештамда биздин жүктөр өтпөй жатат деп ишкерлер айтып жатышат. Бүгүнкү күндө көбүнчө Абу Сахи фирмасынын жүктөрү эле өтүп жатыптыр деп билдирди. Мамлекеттик бажы кызматынын башчысы Алтынбек Торутаев депутатка: "Мисалы кечээки күндү айтып кетсем, 9 машине чыкты. Анын 5-өө Кыргызстанга импортталган. 4-өө транзиттик жүк" деп жооп берди. Транзиттик жүк кайсы фирманыкы экенин айткан жок. Жакында эле кыргыз өкмөтү бажы тармагындагы коррупциялык схемаларды аты аталган Абу Сахи компаниясынан гуманитардык жардам алган. Укук коргоо органдары азаттыктын журналисттик иликтөөсүндөгү күмөндүү схемалар боюнча кылмыш ишти териштирип бүтө электе, өкмөт бул компаниядан ири суммадагы жардам алганы коомчулукта талкуу жараткан. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы учурда камакта отурган саясатчылардын, коомдук ишмерлердин коронавируска алынган анализдердин баары таза чыкканын маалымдады. Мекеменин маалыматына караганда 12 майда Равшан Жээнбековдон, Фарид Ниязовдон, Фархат Бабиевден, Сапар Исаковдон, Карыпбек уулу Рыспектен, Канат Осмоналиевден, Мейрбек Мискенбаевден жана Канат Сагынбаевден коронавируска анализ алынган. Буга 8 майда Бишкектеги номер 1 тергөө абагынан бир кызматкеринен COVID-19 илдети табылганы себеп болгон. Мамлекеттик жаза аткаруу кызматы абакта абал туруктуу деп кооптонууга негиз жок экенин билдирген. Олигарх бизнесмен Кыргызстан партиясынын кошелёгу Шаршенбек Абдыкеримов узакка созулган ден соолугу менен алпурушуу процесси бүтүп, эми депутат болгонго камдана баштады. Айтулуу Шакини депутаттык мандатка алып келүү үчүн Кыргызстан фракциясы 2 депутатын кетиргени жатат. Бул тууралуу Кадам медиа порталы билдирди. Бири Шакинин жакын иниси Жанибек Исаев, бизнесте Жони деген ат менен белгилүү. Экинчиси Казакстанда Шакинин букаларын, уйларын бордоп сатып бизнес кылган аксылык Алмазбек Эргешев. Саясий чөйрөдө Шакинин чабаны деген ат менен белгилүү. Чындыкты моюнга алыш керек. Кыргызстан фракциясы Алмазбек Эргешев деген мыкты депутатын кетирип жатат. Эл менен тыгыз иштешип, аксыга аз убакытта ат көтөргүс эмгек сиңирди деп жазат Кадам медиа порталы. Ал эми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Суракматов өзүнө өзү айыппул салып башкаларга үлгү болсун дешүүдө аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар.
Жогорку кеңештин депутаты Элвира Сурабалдиева Facebook баракчасы аркылуу Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов тараткан билдирүүсүн сындап чыкты. Эске салсак, Суракматов 11 майдагы брифинг учурунда карантин эрежелерин бузгандар, беткап тагынбаган жарандар үчүн жарандык коргонуу жөнүндө мыйзамдагы өзгөртүүлөр күчүнө киргендигин белгилеп, анда карантиндик эрежелерди бузгандарга ири өлчөмдө айып каралганын билдирген. Нарушение санитарно-эпидемиологических правил, санитарных правил. Санитарно-эпидемиологиялык эрежелерди, гигиеналык ченемдерди бузуу 1000ден 27000 сомго чейин айыппулга жыгылат. Ыйгарым укуктуу органдардын чечимин же талаптарын аткаруудан баш тартуу тартибин бузуу 3000ден 13000 сомго чейин айыппул салынат. Өзгөчө кырдаал тартибинин талаптарын бузуу 15000 сомдон 60000 сомго чейин айыппул төлөйт. Бирок Бишкектин мэри эмнегедир беткап тагынган эмес. Социалдык тармактын колдонуучулары Суракматов өзүнө өзү айыппул салып, башкаларга үлгү болсун дешүүдө. Принимаются все меры для того, чтобы уменьшить контакты именно тех лиц, которые являются потенциально опасными. Сурабалдиева аталган чечимди туура эмес деп эсептейт. Айтымында карантинде кыйналып турган жарандар үчүн айыппулдун өлчөмү өтө жогору экенин, жада калса бул маселени жогорку кеңештин комитет жыйынында көтөрөрүн жазган. Эл өкүлүнүн айтуусунда айыппул салуудан биринчи калкты акысыз коргоо каражаттары менен камсыз кылуу керек деп эсептейт. Суракматов илдеттен сактануу эрежесин бузгандарды айыппул менен жазалагысы келген, бирок эки тараптуу кайчы пикирди тең колдогондор бар. Азыр маска тагынбай жүргөндөргө 5000 сомдон штраф атат да. Макулсузбу ушул? Макул эмесмин. Иштебесе азыр элдер эл деле багып атпайбы? Кантип төлөшөт? 5000 вообще жок. Койгулач айланып кетейиндер. Эми 5000 деген азыр кичине көбүрөөк болду. 500 сом болсо нормально эле болмок. Мен азыр чыктым да үйдөн билген жокмун. Билбейм, ал мэр өзү кабыл алган эме го дейм э. Закон билбейт экен мындай. Билбейм, ушу оору барына деле ишенбейм. Ошон үчүн билбейм, турабы деле туура эмеспи. Ну, өзү сказали, штраф, значит штраф. А что еще делать? Против закона не пойдешь. Бишкекте коронавирустун кооптуу очогу деп эсептелген 98 жер бар. Оорунун таралуусу да борбордо күчөп жатат. Андыктан сактануу зарылдыгы күч. Эксперттердин айтымында азыр беткапты чечип салуу эрте. Бардыгыбыз каяка барбасак мындай кичине элдер чогула турган жер болсо, магазин болобу же мындай общественный транспорт менен жүрсөк дагы, же бир офистерге барсак дагы жолканга маска тагылыш керек. Анан бул жөнүндө ар кандай ойлор бар, пайдасы барбы жокпу деген. Бул эле маска тагынганда кишине мындай вирустун чачылышы азаят да. Учурда штабтын өкүлдөрү мэрия биринчи кезекте айыппулду элге жарыялагандан мурун жакшылап маалымат берүү керек дешет. Бул бир штубу жакшыраак маскасы 27 сом турат. Күнүнө адам мына эми соодакер базарда турса адамга бир 3-4 маска керек. Анан кечээ мэр өзү сүйлөп атат да, анан өзү маска тагынбайт. Биринчи ошо штрафын төлөсүн. Бул жаран видео кайрылууда бейтаптар кислород менен дем алып жатканын жана коронавирусту олуттуу кабыл албай жаткандарга карантиндик эрежелерди так сактап үйдөн чыкпай олтурууга чакырган. Бул жакта мына адамдар кислород менен дем алып атышат, жакта дагы кислород менен дем алып жатышат. Азыр дүйнө жүзү коронавирус менен алып урушуп жатат. Ошондуктан эксперттер инфекциянын жайылышын кескин азайтууга жетишкен Түштүк Кореянын тажрыйбасында окуп чыгуу керек дешет. Эпидемиясы күч алып жаткан маалда бир күндө 909 адам коронавирус жуктуруп алганы аныкталса, азыр аталган мамлекет инфекциянын өсүшүн тизгиндөөгө жетишти. Түштүк Кореяда карантин эрежелерин бузгандыгы үчүн 3 миллион вон же 2500 доллар айыппул салынат. Адамды унаадан түшүрбөй тесттен өткөрүү үчүн 43 диагностикалык станциялар түзүлгөн. Бул ыкманы азыр Канада жана АКШ колдонууну көздөп жатышат. Ал эми бизде болсо башка өлкөлөргө салыштырмалуу айыппулдардын өлчөмү көп эмес. Анда медиктердин жарандардан жалгыз суранычы карантиндик эрежелерди бекем сактоо. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Маска деп шылтоо таптыңарбы? Элди кыйнабагыла, ансыз деле кыйналып баратабыз.
Başka mamlekettler maskanı bekar tarkattı. Bespredel bul. Штраф төлөй албайбыз. 2 ай ачка жаттык уйду. Маскага акча жок. Биринчи өзү тагынсын, анан элди айтсын. Карапайым эл кыйналып турганда кайдагы 5000ди айтат. Оозум бар деп эле сүйлөштүн кереги жок. Өзү ошо масканы алганга да азыр элде акча жок. Биз эмне депутат белек? Бизде анча акча жок азыр. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.